Ассалому алейкум дагы бир жолу. Кутман күнүңүздөр менен, урматтуу багбандар, бак сүйүүчүлөр! Сиздер менен тааныштыра турган, айта турган нерсе, гилас көчөтүнүн алдында турабыз. Мына, гилас көчөтүн көрүңүздөр, 3-4 метрге чейин бийиктикке чейин өсүптүр, жакшы багылган. Багбандын мына баккан көчөттөрүн көрсөңүздөр, теше сапка чейин жоондогон. Астынан мына формада бериле башталыптыр, бутактана баштаган. Мынакей, ярустуу болуп, эки ярустуу. Көчөт канча жашта? 2 жашта. Көчөт 2 жашта багылган, жакшы көчөттөр, оорусу жок, щитовка жок, денеси таза. Мынакей, алдынан көрсөтөйүн, башынан баштап этегине чейин бүчүрлөрү бар. Мынакей, көчөт сулкун, таза, жакшы көчөттөр. Көчөт керек болсо, жазыңыздар, комментарийга жазыңыздар, Кыргызстан боюнча доставка кылып беребиз. Асты кара гиласка уланыптыр, орусчасы вишня. Бул көчөттөр буюрса үчүнчү, төртүнчү жылдан техникалык мөмө алууга болот, бешинчи жылдан толук мөмөгө отургузса болот. Мынакей, достор, ийгилик! Бул жерде көчөт көп, алып бак жаратсаңыздар болот.